Салам, достор! Биз буюрса эсен аман Ошко конуп алдык. Бул жакта тосуп алган менин бир тууган эжем. Рахмат сизге чоң. Үчүнчү история үч жолу тартты. Урматтуу Москва шаары, 13-14-февраль жолугабыз буюрса, бүгүн, эртең. Ал эми 15-16-февраль Питер шаары жолугабыз концертте. Мен аэропорттомун азыр, учам. Кудай буюрса, аман эсен жетип алсак, жолугушабыз. Келиңиздер, баарыңыздарды күтөбүз. Байланыш телефондор боюнча, адрестер боюнча лентамда афиша турат. Жолукканча. Prohibited, as well as smoking of any kind, including electronic cigarettes. All lavatories are equipped with smoke detectors. The cabin lights will be dimmed for takeoff. Москвадан салам, достор! Улан досум тосуп алды, рахмат доске, чоң рахмат. Кстати, бүгүн Бишкекке чыгат экен ушундай сонун машина менен Кыргызстанга. Кетүүчүлөр болсо, жазыңыздар досума. Валла, кетемин. Комфорт машина менен кетебиз. Ооба, комфорт, комфорт плюс менен кетесиздер. Ал эми биз болсо жакшы келип алдык. Москвада кар, кыш, суук. Мына, достор, Москвага келдим. Буюрса, чын эле келдиңизби деген суроолор аябай көп болуп атат, ошондуктан бул видео. Кудай буюрса, бүгүн Черкиз кафесинен жолугабыз. Аэропорттон жеңеми тосуп алып, азыр Куршакка алып кетип атам. Колунан нанды көрдүңөр да. Курсак ачты. Курсак ачып, мына бүт баарын алып кетип атабыз. Буюрса, жөнөдүк Куршакка.